Мен эң биринчиден айтайын дегеним, кыргыздарга бир оомат келди. Бул оомат деген сөз, мындайча айтканда бир эң бир берекелүү элге ырыскы келди. Чул ырыскы келгенче мына ул оомат дегенибиздин эң бир башкы мааниси кыргызга Кыргызстандын өзүгө келгенден кийин шуга кошуп мына Садыр Жапаровго кошо келди. Бул оомат дегенди туура түшүнгүлө мына мисал үчүн түрмөдөн ушул бошогонуга сүйүнүш керек эле. Ну бирок ооматтын келгени кыргыздын келкели келип мындайча айтканда эң биринчи элге тынчтык биримдүүлүк болуш үчүн бул элге берген сунууго элдин көпчүлүккө көпчүлүктүн ырыскысы үчүн 30 жылдан бери эл ыйлап келди 15 жыл эч нерсени билбей жашаган болсок 15 жылдын буяга мындайча айтканда биз түшүндүк ким болуш керек президент ким болуш керек өкмөт ким болуш керек дегенди ну бирок тилекке каршы бул күндөр болгон жок ушу кечээки күндүздө азыр мына Садыр Жапаровдун чыкканы эң бир элдин ыйлаган энди жетим уул тул катынын ырыскысыга келгендей эле адам болду көп адам үнү жетпей жатты акыйкат чындык жоголуп кетти элдин арасында ошондуктан азыр келген ооматты кетирбей Садыр Жапаровду туура түшүнүп туура баалап ушу жигитти мындайча айтканда биз өзүбүз падыша кылып сайласак элге татыктуу деп түшүнөм мындайча айтканда Кыргызстанды ким башкарат деген суроого келе турган болсок эң биринчи алланын бергени мына Садыр Жапаров болду буга шерик Камчыбек Ташиев болду сыймык Бейшекеев болду Жапакеев болду ушул үчөөгө мындайча айтканда Кыргызстанды оңдойт деп ишене элемин себеп мына илгери акылмандар айткан экен дүйнөнү бир адам башкарса болобу деп ушунда айткан экенки акылмандардын бири акылдуулугу Лелинче болсо каттуулугу Сталинче болсо чечендиги Черчиллче болсо дүйнөнү бир адам башкарат деген азыр ушу кечээки күндүздө ушул үч белгиге мына акылдуулугуну кыргыздын Лелини деп Садырды айтсак болот катуулугу Сталиндай деп Камчыбек Ташиевди айтсак болот и чечендиги сыймыкты айтсак болот себеп бул туткан адамдарына мына 10 күн дебейин бир айда көргөзгөн экономду и кеткен канча кыйынчылыктарды ушулар көргөзүп жатат бирок Садыр буларга эч киришкен эм жок айткан эм жок Камчыбек Ташиев мына мындайча айтканда түштүктө өтө салмактуу элге эмгеги сиңген эл тааныган жигиттерден мына сыймык бул жактан чыкты мына көлдөн деп атасыңар Садыр Жапаровду бирок эл тааныбаган менен телевидениеден и жаңгыдай интернеттен ушунун эл үчүн күйгөнүнө жер үчүн күйгөнүнө эл билип турат ошондуктан түндүк түштүк болуп бөлүнбөй ушул кошулуп бирдикте баардыгын маслихат кылып сайласа өтө жакшы болот мына бул 17 калган президент болом дегендер чогулушуп өздөрүчө маслихатты кылып ортодо сайлап билген советине билген маслихатына айтып кыргызстанды оңдой турган момент келди азыр кыргызстан өтө толкуп турат ушу себептен мына бул баардыгыбыз биригишибиз керек биригип ынтымакчылыкта теңдикте баардыгы иш качпайт кимисиге болсо эм ишти бөлүштүрүп берсе и кыргызстандын оңдой турган болсо ушулар келечек президенти эч убакта адам түбөлүккө эме болуп калбайт кадр чыгарып мына жаштар өсүп келе жатат ушуну Садыр Жапаровдун эң бир кылган сүйлөгөн сөзү айткан дары көптөн бери элим жерим деп талашканына эл баалап азыр түндүк түштүк ушу жигитте баалашып атат мына көптөн бери Адакан Мадумаров союз курулган бөлүнгөнүбүздөн бери талашат эле ушуну эме үчүн эл өзү көтөрбөдү
Бирок эл таразы, эл билип турат, эл көрүп турат. Шундуктан эл көпчүлүк каякка аккан болсо, ушул агымга аксак, түндүк түштүк бөлүнбөйбүз дагы, сайлап ошо жакшылык болот деген үмүттөмүн. Элди ушундай ынтымакка чакырат дедим. Мындайча айтканда азыр түштүк, түндүк болуп экиге бөлүнгөнү билинип эле турат. А бирок мына Камчыбек Ташиев үчүн түштүк Саадат Жапаровду сайлайт. А түндүк өздөрү билип туруп, көрүп туруп булар да сайлайт. Мен ойлоймун, ушул мына бул азыр толкуп турганда Кыргызстан экиге бөлүнүп, же болбосо мына бул азыр президенттикке шайлоо деген толкунду чекедеги коңшу мамлекеттер бардыгы көрүп турат. Неме себептен көрүп турат? 70-60'dan артык президент болом деп койду. Бул историяда болгон эмес. 2-3 адам болсо болот деди. Бирок бардыгы эм талантыны, духуну элге өзүмдү таантайын деп чыкты буларга. Мен рахмат айтам. Ну бирок келечекте бардыгы эм эл башкарып, элди бийлеп, şu köpçülükke paydası tiysin degen ümittem. Bırak şu biriden biri öçöşüp, doğuştalaşıp, manav menike, manav senike deve saylavda tınç ötközüp, ye bardağı birdikte Saadat Japarovdu saylasa degen çakırıkla. Sebep menin oyum şul, el tolkup durat. Bırak şu tolkugan elde ıntımakçılık biriktiret.